Ассалому алейкум, кыргыз элим! Коёнго окшош Айон S плюстар, туугандар, ноль пробег менен, абсолютно свежий, жаңы эле келген, не растаможен, не пригнан деп коеюнбу. Туугандар, байкаңыздар, экөө коёнго окшош, эч айырмачылыктары жок. Мунун келгенде бир өзгөчөлүк жери салон деле болбосо, а так эч разницасы деле жок да, байкасаңыздар болот. Мунун салонунда эле бир кичине мындай көзгө көрүнөр көрүнбөс айырмачылыгы бар. Ал эмне десеңиздер, могу Android, Tesla монитору да, туугандар. Точно ушул. Жок, мага мындай эмес, мага көнүп калган кадимки эле берки обычный эле, обыкновенный S десеңиздер, андай да бар, көрсөңүздөр болот. Старая школа да, мындайча айтканда, ушул эле айырмачылыгы менен өзгөчөлөнгөн. Мына бул уже сплошной монитор, байкасаңыздар болот. Ушул эле айырмачылыгы менен болбосо, а так эч айырмасы жок, туугандар, оп окшош. Анан баасында айырмачылык бар, айтам деп унутуп калыптым. Айткандай, туугандар, экөөнүн айырмасы болжолдуу бир 500-800 доллар болуп атат. Бааларын сурасак, азыр тигиден сурап, будан сурап, ызы чуу болуп атат, туугандар. Эми буюрса, описанияга тагыраагын жазып кетебиз ушул видеонун алдына, толук маалыматын кошуп, байкасаңыздар болот. Кимден кимге кызык боло турган болсо, ушул унаалар буйрутма менен алдырсаңыздар болот, туугандар, бизден. Электролюкс kg Кыргызстанга Бишкек, Ошко 7 күндөн 10 күнгө чейин под ключ тургузуп беребиз, туугандар. Ушуну описанияга жаза кетем, телефон номерлерге байланышып, кандай машиналар кызыгасыздар, туугандар, кимге кандай машина жагат, ошол маалыматтар комментарийга жазып, электромобиль издеп, жаңы масло алам деп электромобиль каалап аткан туугандарыңыздар менен ушул видеону бөлүшө кетиңиздер, туугандар. Ассаламу алейкум, Электролюкс kg кызматтабыз.